Өзүңө жаккан адамдан жагымдуу мамиле күтүү эмес, күтпөгөн адамыңдан күтпөгөн учурда өзүңдү таап алуу сүйүү деп аталат. Көпчүлүгү жаңы сөз айтуудан, жаңы кадам таштоодон аябай коркот. Адам канчалык зээндүү жана кең пейил болсо, ошончолук азап чегип жашайт. Түн канчалык караңгы болсо, жылдыздар ошончолук жаркыраак. Дартың канчалык чоң болсо, Кудайга да ошончолук жакынсың. Же кемчиликтериңди оңдоп адам болосуң, же кемчиликтериңе көз жумуп айбан болосуң. Ар бир адам коомдогу терс көрүнүшкө жооптуу. Жалган сөз ушунчалык кадыресе көрүнүшкө айланган дейсиң, чындыкты билдирүү үчүн чындыгында, чынын айтсам деген сөздөрдү кошуп айтууга аргасызбыз. Адамдар ажырашаар алдында бирин бири жакындан биле башташат. Убакытка ишен, ал баарын өз ордуна коюп коет. Сени кыйнап жаткан маселенин жообу да өз убагында белгилүү болот. Туура эмес инсандан туура нерсе күткөнүңдө гана жүрөгүң жараланат. Сен да башкалар үчүн бир акмак же жалганчы экениңди унутпа. Сени капа кылган адамдар дайыма эле андан кабардар эмес, сен дагы. Эч качан өз убагында жакшы бир адамга туш келбейсиң, же эрте, же кеч жолугасың. Жашоону сүйгөн адам гана жашоону түшүнөт. Жеңил бакыт оор азапты алып келет. Бир баланын азап тартып жатканын көргөнүм тозокто жашап жатканымды билдирет.